Саламат Аватан ТВ YouTube каналының мәхриван мүштоқлары. Хорматлы тамашачыларымыз Аватан ТВ-ді сайлынын хабарлар. Хабарымыздың 2023 елің 25 мартына қысанына. Түркменстан сайлаулары тайяр хабар етіреріз. Мәхриван мүштоқлары келіңіні олса хабарларымызда кеңішлейін сәретіп кетшелін. Түркменстан сайлаулары тайяр. Эртер Түркменстана Түркменстанның мәжлисінің депутаттардың халық мәслихатларының уа кеңесшілерінің ағзаларының сайлаулары кечерлер. Бу сайлаулардың өмір сирасында мөхим жәмгиятчилік саясаты уа ка тайярлык ишләре барыда Түркменстанда сайлаулары уа саласашлыклар кечермек боюнча Меркез топорның бинасында халыкара журналистлар үчүн брифинг кечерли. Түркменстанда сайлаулары уа саласашлыклар кечермек боюнча Меркез топорның башлыгының орынбасары Амангелла Каннимов юрдымыздагы дашар юртларның көпчүлүккө хабар бериш териштелеринің векилләре белән доошуп, алары сайлаулары көрлән таярлык эшләре барыда кеңешләйен мәгълүмат берде. Атаватан халыкара журналының амгатнашан брифингында Түркменстанда сайлаулары васала ташлыклар кечерме коенчы меркезе топор тарафыннан юрдымы боенчы сайлау участокларының 2644-сы дөрөдүлүп, шул сайлау участокларынын 42-сы Түркменстанның дашар юрдлардагы дипломатик векилханалардын ва консулдук эдараларынын янына курнулды. Сайлау участокларынын 240-сыны видео камералар менен энжамлаштырылды ва сет берилиши 26 мартта ир саат 7-ден акшам 19-го чейин меркезе сайлоо топорунун сайтына күнүгөр көзөлөр. Сайлоолордун ачыклык, айдыңлык, демократик эсаптарда кечирилгенине халыкара курамалардын яны Бирлешен Милеттер курамасынын, карашты дөөлөттөрүн аркалашыгынын, Түркия дөөлөттөрүн курамасынын, Шанхай кызматташлык курамасынын, Европада коопсуздук ва кызматташлык курамасынын жордумудагы дашар юрттордун элчиканаларынын векилдеринин халыкара сынчылар көкүмүнө катнашканыгы белгиленди. Халыкара сынчылардын санынын 84 болмогуна карашылды. Түркменстандын мажилисинин депутаттарынын сайлоолору боюнча саясий партиялар тарапынан далашкерлери жеми 175, раяттардын топорлору тарапынан болсо 83 көтөрүлүүнү белги алынды. Сайлоолор күнүнө чейин 18 жашынын долларыян экинчи кезек сетвержак жаш шайлоочулардын саны 73606 адамдын ибараттыгы маалым эдилди. Брифингден соңра халыкара журналисттер Түркменстандын дашар иштер министрлигинин халыкара катнашыклар институтуна дөрөдүлүн экинчи сайлоо участогуна Хемде Аманкекилов адынагы молимчилык мектебиндеги сайлоо участогуна барып, сайлоолору көрүлөн таярлык иштерин жерине сыйын этмек мүмкүнчүлүгүнө ээ болдулар. Муман юрдумузда эртең кечирилжек сайлоолордо сайлоочулардын 3 500 000 голуу өз сесин берилер. Шейлихем 2023 жылдын 24 мартты жагдайына көрө. Түркменстан боюнча Хасаавалдын умумий сайлоочулардын 4 көтөрүмү өңүнүн тексермеге катнашты. Экшенбе күнү юрдумузда уа дашар юрттарда сайлоо участоктарынын 2644-сү ир саат 7:00 өз капларын ачар. Сайлоолор күнүнө айдым сааза бетилеп, сайлоо участоктарына дөрөжүлүк топорлордун чыгышлары курулур. Эне мехрибан мүштөклөр Атаватан ТВ-де сайлынын хабарлар кепешигимиздин шу күнкү санына сыйтырмайсыйн хабарымыз ушундан ибарат. Хурматтуу тамашачыларыбыз шейлекем юрдумузда ва дүйнөдө болуп кетишкен вакыйалар менен багылышыклы кызыклы хабарлары Атаватан Түркменстан .com сайтыбыздан кеңишен окуп билерсиңиз. Кепешигимиздин эне кысаны көрүшүнчө, кош табууңуз.